Кадамжай району Алга айылында Дооронбай аканын бүгүнкү 63 жашы менен куттуктайбыз. Туулган күнүңүз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз чың болсун. Алыскы Москва шаарында уулуңуз менен келиниңиздин атынан келдик. Алладан кийинки чеберим, жан ата, жан жүрөгүм, санамдын күч кубат демисиң, сүрөнсөң тирегим. Калтырбас аязга, ызгарга таянар тоо аскарым. Жан атам, жанымда сиз барда жапжарык ар таңым. Ар качанда бийик көрөмүн мен башкадан. Менин атам, менин атам эң жакшы адам. Менин атам, менин атам эң жакшы адам. Ыр менен кабыл ал, даанышманым, кызыңдын сый урматын. Атакем, ай көлүм, асылым, эң мыкты устатым. Эңсейт да кызына ар ата, элде жок бак орношун. Мен үчүн, жан ата, бийиктик өзүңдөй болгону. Кымбаттуу ушу туугандарым, абамдын туулган күнү менен, аба, туулган күнү менен куттуктаймын. Ар дайым ден соолукта болуң, өмүрүңүздөр узун болсун, апам менен кошо карың, биздин жакшы күндөрүбүздү көрүп, Москвадагы балдарыңызды эсен аман келишini күтүп, тойлоруда, баардык жакшы күндөрүбүздө баш болуп жүрө бериң. Дайым, ар дайым тынч болуңуздар, дуба кылайын. Ар дайым тынч болуңуздар, эли журтубуз тынч болсун биринчи очередте. Баардыгыбызга ден соолук болсун, бала чакаларыбыз ден соолукта болсун. Ошол өмүрлөр узун болсун, урушса эм майли, таарынышса эм майли. Тынч болуп эле, ден соолукта болуп эле көзүбүзгө көрүнүп, тынч болуп жүрүшө берсин, өмүрлөрү узун болсун. Бактылуу болушсун, бөтөн тоомат, бөтөн кырсыктан алыс болушсун. Балдарыга баш болуп, тынч болуп, өмүрлөрү узун болуп жүрүшө берсин. Аман эл катары тынч, жакшы иштеп, өмүрлүү, ырыскылуу болушун. Ушу заман тынч болсун, Кудай акылдаганда ушу бизди азыркы Кыргызстаныбыздан мына шайлоолорду өткүзүп алып, президент элибизге бир имандуу, инсаптуу падыша келип, элди жакшы хак жолдорго чыгарышсын. Аллах насип кылсын. Амин. Мен чалымдын туулган күнү экен. Чалым балдарымды кубанга ден соолуктары жакшы болсун, өмүрлөрү узун болсун, мындан буяга ден соолугу жакшы болуп, ушу балдарыма, небере чеберелериме ата тата болуп жүрө берсин. Көптү катарыда. Ушу Москвадагы балдарымдан ден соолугу жакшы болуп, көптү катарыда тапкан чыккандарга пайыз барака берип иштешип жүрө берсиндер. Силердин да өмүрүңөр узун болсун, ырыскыңар балант болсун. Балдарыңар менен кошо каарып, жакшы жүрө бериңер, балдарым. Туулган күнү менен куттуктайбыз. Биздин бактыбызга дайым ден соолукта болуп, неберелеринин бактыга өмүрү узун болуп, ден соолукта болуп жүрө берсин, ошо тойлорго баш көз болуп, ошо тилегибиз ошол энди. Рахмат.